жагымсыз жытынан кантип арылса болот? Бутуңуздагы жагымсыз жыт көптөгөн ыңгайсыздарды жаратуучу көйгөй. Буттун жагымсыз жыттанышы аял заты менен мырзаларды бирдей эле ойго салып, бут чече турган жайларга барганда ыңгайсыздык жаралат. Ал эми төмөндөгү ыкмаларды колдонуу менен бул көйгөйдөн биротоло арыла аласыз. Андыктан биздин каналга катталып, лайк басканды унутпаңыз. Бутуңузду күн сайын жууп туруңуз. Жөн эле чайкап коюу жетишерлик эмес. Андыктан самындап, жакшылап жууңуз. Самындап жууганда бактерия менен азыктанган теридеги өлгөн торчулордон арылууга болот. Жөн эле кол менен эмес, атайын жышыгыч менен жууңуз. Айрыкча манжалардын ортосун таза жууш керек. Бутту жууган соң арчып кургатыңыз. Анткени буттагы нымдуулук бактериялардын активдүү иштешине өлгөтөт. Колду дезинфекциялаган каражаттан сээп коюңуз. Мындан сырткары колтукка сүйкөгөн антиспиранттан да сүйкөп койсо болот. Бир күн бою бутуңуз тердебей жакшы жүрөт. Анткени ал нымдуулукту сиңирип алат. Ар бир бутуңузда 25 000 тери чыгаруучу бездер бар. Суу кошулуп даярдалган уксус менен спиртти бирдей өлчөмдө алып аралаштырып, тамчыламанын жардамы менен буттун манжаларына тамызып коюңуз. Уксус грибокту жок кылат. Ал эми спирт бактерияларды өлтүрөт. Буттагы жагымсыз жыттан арылуу үчүн сууга даярдалган уксус кошуп ванна жасасаңыз болот. Ага 1 аш кашык ашкана содасы жана кара зире майынан бир нече тамчы кошуп коюңуз. Бул кошулмалар буттун жагымсыз жытынан арылтат. Бутка ванна жасоодо төмөндөгү каражаттардын бирин сөзсүз кошуңуз. Талк буттун нымдуулуктан арылтып курак кармайт. Сода сыйдамдуулукту камсыздайт, бактерияларды жок кылат. Байпак менен бут кийимге көңүл буруңуз. Жаз жайкы бут кийимди жука байпак менен кийүү керек. Ал нымдуулукту сиңирип алат. Ал эми суук күндөрү жылуу жана аба өткөн бут кийим сатып алуу зарыл. Күн сайын байпагыңызды алмаштырып туруңуз. Ал терди сиңирип алат. Эртеси кайра эле ошол эскирген байпагыңызды кийип алсаңыз, андагы мурунку күндөн сакталган жаман жыттанган тер катып калып, бутуңузга кайрадан жолгузат. Пахта жана жүндөн даярдалып жасалган байпактарды гана кийиңиз. Анткени булар нымдуулукту сиңирип алат. Бут кийимиңизге күн алыс сода салып коюңуз. Киердин алдында жакшылап кагып таштайсыз. Сода нымдуулукту жана жаман жытты өзүнө сиңирип алат. Бут кийимди алмаштырып туруңуз. Бут кийимди күн алыс жууп туруу керек жана жакшылап кургатып кийиңиз. Ыңгайы келген жерден эле бут кийимиңизди чечип коюңуз. Мында бутуңуз дем алып, нымдуулукту жаратпайт. Гүлбаргам Чебекова, Автандил Алтымыш уулу, пайдалуу кеңештер.